Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу караколдуктар! Каракол шаарынан, трассанын боюнан бизнеске деп жер издеп жүргөндөр болсо, Каракол шаарынын кире беришинде, мынакей, Каракол шаарынын белгиси турат, мынакей, «Каракол, добро пожаловать» деп. Баягы кире беришинде, ушунун маңдайында, ушул жерде, Жаңарыктын четинде, суунун боюнда, жолдун боюнда, ушул могу контейнерден 1 метрден кийин эле 20 метр туурасы, узуну 50 метр болгон 10 сотук участок сатылып атат. Бул жерге жайкы летний кафе, боз үй тигип жана башка же болбосо гостиница да, мейманкана кылса дагы сонун жер, кафе кылса дагы жайында. Көл тараптан келаткан жолдогу, Бишкектен келаткан жолдо, Бишкектен чыгып бараткан жолдогу ушул жолдун боюнда. Бул жерге любой бизнес кылсаңар, кетчү бизнес, рекламасыз эле кете турган бизнес. Себеби ушул Ак Суу, Жети Өгүз, Түп району кирип чыккан, шаар менен кирип чыккан күрөө тамыр жол. Ошондуктан кызыккандар болсо, азыр суунун жээгинде жакындан көрсөтөлү. Бул жерге летний кафе, жанагы этно шаарча боз үйлөрдү тигип, ушундай улуттук колориттеги кафе кылса сонун болчу жер экен. Достор, мына 10 сотук участок ушул жер болсо, мына мындан ары дагы бул ижарага, өкмөттөн ижарага алып, ушул жерге дагы тропинка менен боз үйлөр жасап, жашылдандырып, суунун жээгин кооздоп, ушундай жакшы эс ала турган борбор салса болчу да экен. Бул участок эң акыркы участок экен, мындан тышкары ижарага алганга ылайыктуу жер экен. Ошондуктан, урматтуу достор, бизнеске участок издеп жүргөндөр болсо, ушул участокду алсаңар, өкүнбөйсүңөр. Мына тынбай машина кирип чыгып турат, рекламасыз кете турган бизнес болот бул жерден.